Бала өзү теңдүүлөр менен катар ойноп, ата-эне мээримин сезип, ойноп, күлүп, чоңоюп жатат дейли. Анында канча бир убакыттан кийин бул нерсе тескерисинче өзгөрүп кетиши мүмкүн. Мындайда дарыгерлер аутизмден жабыркаган балдар деп диагноз коюшат. Дал мына ушул аутизм оорусу бул кандай оору? Кантип алдын алса болот? Бүгүнкү күндө бейтаптарга Кыргызстанда кандай кам көрүлүп жатат? Ушул жана башка суроолордун тегерегинде бүгүн биз маектешебиз. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Түз эфирде кайрадан ден соолук программасы бүгүнкү чыгарылышын сунуштайт. Аны мен Сейтен Амираев алып барам. Ардактуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышыбыз, бүгүнкү темабыз боюнча эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыштын телефондору 032-22 код аркылуу 244-87 номери жана ошондой эле WhatsApp номерибиз дагы иштейт. 0508-87-88-97 номери. Анда студиянын кадырлуу конокторун мен сиздерге тааныштырып өтсөм. Дастан Жолболдиева, Ош областтардык балдардын клиникалык ооруканасынын балдар невропатологу. Жана ошондой эле кийинки коногубуз Зарипа Ахматова, Ош шаардык кыймыл таяныч тутумундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборунун башкы дарыгери. Жана аудиторияга медицина факультетинин студенттери келип отурат. Саламатсыздарбы, студиябызга кош келипсиздер. Эң алгач дал мына ушул бүгүнкү күндө сөз болуп жаткан аутизм оорусу жөнүндө айтып берсеңиздер, деги бул кандай оору? Дастан айтып. Аутизм бул эми аутус деп латынча айтканда бул өзү менен өзү. Бул өзүн бул балдар өздөрүнүн ички дүйнөсү менен өздөрү болуп сүйлөө мүмкүнчүлүктөрү жок, же болбосо такыр сүйлөбөгөн балдар. Ошондой эле чөйрө менен контактка барыштары кыйын, же болбосо такыр контактка барышпайт. И ошондой эле психикалык жактан дагы кичине аркада калган балдар аутисттер деп коебуз. Аутизм деп бул медицина боюнча айтканда нарушение развития мозга деп коет. Полушарияларды бизде мээде 5 полушария бар, отделдер, долялар бар. Ошолордун лобный долясында сол жагындагы нижний астыңкы извилиндерди, үчүнчү кабаттагы извилиндерди ошол жерде именно центр речи, центр Брокка деп коет. Ошол жайгашкан, ошол центрлер уктайт. Уктайт деп коет медицинада. Алар иштебейт. Иштебегендиги үчүн булардын реч, анан кийин булардын ошол именно лобный долада бизде эмоциялар бар. Күлүү, кубануу, сүйүнүү, өпкүлөп, эркелеп ушул сложный эмоциялар ошол жерде жайгашканда лобный долада уктагандыктан ал жерде бул аутист балдарда ошол эмелери дагы жок болот да. Сложные эмоциялары. А примитивный эмоция деп, примитивный эмоциялар бул стволовый структура мозгада жайлаштыргандыктан ал жакта нормально иштегендиктен бул балдарда агрессия, балдар менен урушуп кетүү, кыжыр келүү, өзүнөн өзү чуркап, тез кыймылдап жиберүү буларда жакшы өнүккөн. Себеби ал отделдер страдать этпейт. Аутизмде лобная доля страдает. Жакшы. Айтсаңыздар, эмне себептен бала бул илдетке кабылып калат? Бала эми негизинен бунун себептерин абдан ар түрдүү баяндап келишет. Бир гана бул себептен деп бир түрдүү себеп жок. Бул балдардын түйүлдүк мезгилинде жабырлануусунан улам кийин ушундай балдар төрөлөт. Негизги причиналардын бири бул генетикалык, андан кийин азыркы экологиянын өзгөрүшү, эненин туура тамактануусу, туура эмес тамактануусунан көз каранды, эненин күнүмдүк жүрүм турумунан жанагы канчалык деңгээлде, допустим, бир эне эртеден кере эле кечке компьютерде отурган болсо, ал эненин баласы сөзсүз түрдө жабыркоо системасына жакындайт да, көбүрөөк жабырланат. Анан дагы бир миф бар, бул жана солид тяжелых металлов деп жана оор металлдардын туздары энеге таасир этет биздин тамак ашыбыз менен кирип. Ошо рутутный отравление. Отравление, ар түрдүү отравнениелер деп
неврозный состояние энелердин невроздук состояниелери. Ушулар бала түйүлдүк мезгилде өрчүп келип жатканда ошол мээнин өсүшүнө таасирин тийгизгендигине байланыштуу кийин соңку өзүнүн клиникасын берет. Жакшы. Негизги себептердин бири кош бойлуу кезде түйүлдүктөн жабыркашы деп калдыңыздар да. Айталы дарыгерлер айтып келишет, мисалы 3 айга чейин өзүңөрдү сактагыла деп ушундай кеңештерин көп айтышат да. Айтсаңыз, мына ушул оорун алдын алуу үчүн кош бойлуу кезде кайсыл айларда, кайсыл убакыттарда эне болочок эне өзүнө өзгөчө кам көрүш керек. Период боюнда кош бойлуу убагында бардык башынан эле биз биринчи көпчүлүктөрү айтабыз 3 айга чейин деп. 3 айга чейин, ал 3 айдан кийин дагы эле аябай өзүнө айткан расписание эмелер менен жүрүш керек. Кош бойлуу аял тамак ашын, бул жерде мына азыр рутутное отравление, тяжёлый металлдар деп коет, ошондо дагы баягындай тамактардын билесиңер да, полуфабрикант азыркы чыккан тамактарды азыраак колдонуп, атенеси баягы прогулкага чыгып, анан бул жерде чтобы аутизм болбош үчүн баягы кош бойлуу убагында бир исследование жүргүзүп, уточнить этиш өтө кыйын. Башка оорулардагыдай эле кош бойлуу убагында бүт режимдерди сактап жүрүш керек, нервиштетпеш керек, баягындай тяжёлый отравляющий эмелерге, объекттерге барбаш керек аял киши. Тамак ашын караш керек, ушундай эле анан кийин жана мен кошумча айтып кетким келет, анан ошол причиналарына дагы баягы апасынын боюнда болгондо ооруганда баягы утробный инфекция, бактериальный инфекциялар деп сиз бая суроо берип кеттиңиз, пневмония деп. Ошолордон дагы осторожный болуш керек да. Ошолор дагы иногда причинасы болуп кетет. Анан көпчүлүк ата-энелер причинасын эмеден көрүшөт, баягы прививкадан АКДС, краснуха алгандан кийин менин балам ушундай болуп калды деп. Ал просто правосурущий факторлорго кирет. А негизги причинасы генный модификация деп бүт учёнүүлөр дүйнө жүзү боюнча исследовать этип ошондой тыянакка келишкен. Бул только даже любой кишиде тууган уругунда наследственный жок деген кишиде дагы балдарында болуп калышы мүмкүн. Бул генде заложен. Бул мындай ушундай оору жугуштуу ооруга кирбейт да. Жакшы. Жогорудагы айткан сөзүңүзгө тактама берип кетсеңиз, негизинен мына ушул эмдөөдөн дагы кандайдыр бир кабылдоолор болгондо ушундай аутизм оорусуна калып калышы мүмкүн деги. Баягы өтө активдүү балдар, денеси баягы иммунитети слабый балдар көбүнчө прививка алганда организм бүт эле көпчүлүк балдарда реакция берип температура чыгат, судорогу болушу мүмкүн, беспокойный болуп ыйлашы мүмкүн түнү менен. Ошондой болгон маалда ошол гендеринде заложенный аутистический гендеринде заложенный балдарда ошол просто бул провоцирующий фактор болуп себепчи эле болуп калат. А өзү негизи ал балада ошол оору заложенный, ал эмдөө жөн эле түрткү болуп калат. Эмдөөдөн болот деген деп эмдөөгө барбайбыз деп политика жүргүз, саясат жүргүзгөн ата энелердин көпчүлүк мына ушул эмелердин сфералардын эмелери туура эмес. Ал эмдөөдөн болбойт. Бул нерсени канча жашынан байкаса болот биринчи белгилерин? Мисалы дарыгерлер айтып келишет да, оорунун алдын ал, же болбосо оору башталгандан баштап эле ушул дарыланганга аракет жаса, бат өтөт, батыраак сакаясың деген ушундай кеңештерин айтып келишет да. Негизинен балдардын көңүл буруусу аутизмде биринчи белгилерден болуп бул эне менен баланын ортосунда байланыштын жоктугу да. А эне менен баланын байланышы кайсы айдан башталып байкайбыз? Бул 6 ай эң эрте байкоолордун бирине кирет. 6 айдан баштап бала энесин карап, энесине реакция берет, энесинин күлгөнүнө кайрадан күлүп жооп кайтарып ушундай учурлар болот. А аутизм менен жабыркаган бала ошол 6 айынан баштап эле эненин көзүнө тике карабайт, эненин чакыруусуна эч кандай реакция бербейт. Эне үчүн абдан оор мезгилдер, бирок көп энелер бул учурду жөн гана көнмүш катары коюп жиберишет дагы. Негедир энелердин көпчүлүгү 1,5-2 жаш, 3 жаштан баштап келе башташат. Ага чейин бул боло берет, өтүп кетет. Биздин
урук тууганда ушундай эле деген шылтоо, ар түрдүү шылтоолор менен эч кандай көңүл бурулар болбой келет дагы. Анткени бул аутизм менен жабыркаган балдар негизинен ден соолугу чың балдар болот да. Алардын өтө тез кыймылдашат, басканы дагы эч кандай айырмаланбайт. Бир эле энелердин бизге келгендеги кайрылуусунун себеби бала сүйлөй албайт. Негедир мен укпай атат, кулагы укпай атат окшойт дегендей болуп келет да. Бирок чын-чынына келгенде баланын баягы бир жерде айлана берүүсү, баланын эч кандай көңүл бурбоосу, бала жана кичинекей бир жаштагы бала менен айлана чөйрөнүн бири бирине болгон байланыштын жоктугун энелер эрте эле байкашат. Бирок аларды учурдун көбүнчө коюп жиберишет. Жакшы. Телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы? Баланын кеч сүйлөшү дагы, кеч сүйлөшүн дагы ушул аутизмден шектенип карасак болобу деген суроо келиптир да. Андай бизге туура суроо беришип атат. Андай оорулар бизге аябай көп келет ата-энелер. Балдар кеч сүйлөгөндөн логопед издеп келишет, невропатолог издеп келишет, дефектолог издеп келишет. Аларды жакшылап көрүп, кеч сүйлөгөн умственный отсталысы да кеч сүйлөшү мүмкүн. Бул просто речевой задержка развития болгондо кеч сүйлөшү мүмкүн. Андан кийин ар түрдүү ошо жашка чейинки ооруган ооруларга байланыштуу кеч сүйлөшү мүмкүн. И аутизмде дагы ошондой бар, бирок аутизмде көпчүлүк убакта кээде жакшы сүйлөп жүргөн балдар ошол жанагындай провоцирующий факторлор, прививка, бирдемкеден кийин же жыгылып травма алып же катуу ооругандан кийин жакшы сүйлөбөй калды деп ушундай дешет. Ошондой болуп калат. А бул задержка речи с рождения болгондорду жакшылап көрүп, диагнозду дифференцировать этип жакшы диагнозун коюп лечение кылса, алардан даже аутизмден эч кандай след дагы калбай калат. Аларды жакшы диагноз коюп, баягы бизде аутизм диагноз коюш үчүн тест, скрининг тест дегендер болот, ошолорду өтүш керек да. Аны өткөндөн кийин спокойно невропатолог дарылап, бала жакшы эмеге нормальный жашоого барса болот. Жакшы. Ушул жерде мен бир мисал келтирип кетсем, менде практикамда ушундай учур болгон, баланы сүйлөбөйт деп алып келишти, бала чындап контактка жакшы барбайт, байланыш жок болуп атат. Жакшы сүйлөшпөйт, мындай өзүк-өзүк гана сөздөрдү сүйлөйт экен өзүмө. Бирок кийин жанагы байкоо жүргүзүп, биз аутизмди бир күндө эле койбойсун да, байкоо жүргүзүп караганыбызда ал бала менен эч ким сүйлөшкөн эмес. Атасы дагы энеси дагы аябай иш менен өтө берилген жумуш деп жүрүп эле баланы компьютерде, телефондо же компьютердин астына отургузуп коюп, ал бала өзү менен өзү болуп бир гана мультфильмдеги каармандардын гана сөзүн сүйлөп башка сырткы чөйрө менен байланыш жок болуп калган да. Анан ушундай учурларды дагы ата энелер алмаштырбаш керек. Сөзсүз түрдө бала болгондон кийин ага ата эненин милдети да көңүл буруш керек, жашоондогу анча мынча нерселерди үйрөтүү, бүт ата энеден көз каранды болгондон кийин көңүл буруп ушул жактарды байкаш керек. Жогоруда айтып калдыңыздар да, негизинен жаракаттан улам да деп. Ушул жаракаттан улам дагы бүгүн биз сөз кылып жаткан оору пайда болуп калышы мүмкүнбү деги? Жок, ал эми ошондой деп коет, бул провоцирующий факторлорго кирет. Бул генни модификация, генни на основе гена пайда болот аутизмчи. Ошондой болот, ооба. Ушул жерден эми айтсам болобу, биз аутизм бул нейробиологический эме бузулуулар болуп атпайбы? Көзгө көрүнбөгөн байланышуулардын, мээдеги байланышуулардын бузулуулары болуп атат. Ошон үчүн жанагы кандайдыр бир сырттан жана провокация кыла турган учурлар болбосо, ал гендер, ал учурлар, байланыштар үзүлбөй турушу мүмкүн да. А сырттан кандай жанагы бала катуу чочуганда же жыгылып түшүп эле анан биздин бала сүйлөбөй калды деп атат. Негизинен бул балдар эрте сүйлөшүшү мүмкүн. Бирок бир жарым жаштан баштап сүйлөө речин жана сүйлөө жөндөмдүүлүгүн жоготкон балдар дагы аутист балдар көп. Ал деген сүйлөп келе жатып эле, ал деген жана уктап жаткан гендер эле кандайдыр провокациянын негизинде ошол биологиялык байланыштардын үзүлүп калгандыгына байланыштуу сырткы чөйрө менен байланыша албай, өзүнүн сүйлөө жөндөмдүүлүгүн жоготуп, өзү менен өзү болуп ушундай болуп калышы мүмкүн. Жакшы. Кийинки суроо сиздерге аудиториядан болсун, студент досторубуздун дагы суроосу бар экен. Саламатсыздарбы? Ушул дал ушул аутизм менен жабыркагандарга Кыргызстанда атайын проекттер, фонддор каралганбы? Бизде жакшы, көп эле каралган.
проекттер Бишкекте мисалы Рука-Руку деген фонд бар, аны жанагы Петр Соловьев да ошол эметет. Жылдыз Садыкова. Анан кийин Ошто мама, Ава мама Плюс деген бар, Лариса Кузнецова биздин мына жерде детский реабилитационный центрдин жанында кошуна болуп жайгашкан. Ошол жерде иштешет психолог, дефектологдору бар. Анан кийин Бишкекте хоспис, детский первый хоспис центр бар. Динара Алиева руководит эткен, помогая детям другим деген меме менен ошол менен иштешет. Бизде аябай көп именно даунаалардыкы, аутисттердики, сахарный диабет, мышечная дистрофия, Дюшена, семья Дюшена деген дагы редко встречающие заболеваниялар бар, орфанные заболевания деп коет. Кудай бүйрөсө аны менен дагы көп проекттер бар. Аны дагы кийинки темада айтабыз. Бизде проекттер бар, проекттер менен гана иштеш керек да. Негизинен аутизм бул бир күндүк оору эмес, бир айда оору эмес. Ошон үчүн бул проект деген бүгүн бар, эртең бүтөчү нерсе. Долбоорлор кандайдыр бир мезгилде келишет, бүтүшөт. Мамлекет караш керек, мамлекет тарабынан да көңүл бурулар болуш керек. Бирок эң негизги көңүл буруу бул ата-эне жана коомчулук тарабынан болуш керек бул балдаргача. Анткени ошол балага 24 саат бою көңүл буруп, 24 саат бою ошол бала менен иштебесе, анда кандайдыр бир жыйынтыкка жетип, же бир кандайдыр бир жана дары менен эле сакайтып жүрөбүз деп келишет да. Биз ушунун дарысын берип кой, ушуну сакайтабыз депчи. Бирок ошол ата-эне үчүн деле сөзсүз түрдө абдан оор, анткени бул диагнозду укканда көп-көп ата-эне өзү этапты басып өтөт да. Биринчи укканда шок, андан кийин депрессияга түшүп калышы мүмкүн, же болбосо кандайдыр бир злость пайда болуп, элдин баарын жаман көрүп, баягындай ошондой периодтордон өтүп, анан жыйынтык чыгарып, балдар менен өзүнүн баласы менен иштеп, бизде ошондо ата-энелер абдан көп болгондуктан биздин негизги практикабыздын жыйынтыгында биз көрүп атабыз, бул биринчи кезекте ата-эне кызыктар болбосо, ата-эне киришпесе, анда эч бир проект дагы, башка дары да жардам бербейт. Жакшы, анан көп убакыт дарыланууну, өзгөчө көңүл буруунун талап кылат деп айтып калдыңыз да. Негизинен Кыргызстанда кандай жогору жактан кандай жардамдар болот дал мына ушул илдетти алып жүргөн балдарга? Бул проекттерди иштегенде проекттер ошол бир эле оорулуу чагындарга, оорукчандардын ата энелерине жардам бербесен, ошолор проекттер биздин министерство, биздин жогорку жактагы чоңдорубузга киришип, что биздин ушундай балдарыбыз бар, ушуларга биз жардам бериш керек, ушуларга бюджеттеби эмелерди, акчаларды бөлүш керек, ушуларга тейлөөнү, ушуларды кайсы жерден лечение алуу, дарылануу, ошол жерлердин бүт толуктоо болор боюнча, ошолор боюнча көп кайрылуу ошо проекттер аркылуу министерствого, жогорку кеңештерге ошол жерден киришет да. Себеби отдельный бир апасы же отдельный бир врач барып предложение кыла албайт да. Ошолордон улам башка мамлекеттерде, Европанын мамлекеттеринде аябай мындай нерселер жакшы өнүккөн. Ошондой биздин балдарыбыздын баардыгы бесплатно баардык жерде лечение алышат, санаторияларга барышат, ал жерде конференциялар өткөрүлүшөт. Бизде андай возможностьлор аз. Эми кудай буйруса бизде да жакшы болуп кетип атат, өнүгүп атат. Ошол и ошол проекттердин эмелери менен башчылары менен кудай буйруса өкмөт дагы бизге көңүл буруп, бизге эметет, жардам берет деген ойдобуз. Биздин саламаттык сактоо министерствосу тарабынан атайын көрсөтмө курал иштелип чыккан, клиникалык протокол. Ошонун негизинде иш алынып барылат. Врачтар ошол протокол менен иштешет. Мындан сырткары балдар үчүн пособиялар каралып, ата-энелерге аз да болсо жардам көрсөтүлөт. МКБ жана классификацияга коюлуп атайын. Ошол аркылуу бул балдарга өзүнчө пособиялар каралат. Андан сырткары бул жер жерлерде азыр эжеке айткандай проектилерден, анан мамлекеттик администрациялар тарабынан бул балдарга акыркы мына 3 жылда өтө абдан көңүл бурулуп жакшы каралып атат десем болот да. Жакшы, кийинки суроо негизинен бүгүнкү күндө Кыргызстанда адалма ушул илдетке кабылгандардын саны канчада? Саны канчага келип калды? Анан
мурдагы жылдарга салыштырмалуу кандай кандай болуп жатат бүгүнкү күндө ошо статистикалык маалыматтарды айтып өтсөңүздөр. Статистика боюнча бул бизде Кыргызстанда 220 деп айтылып келип атат. Бирок так маалымат жок, анткени бир жыл 120 болсо, экинчи жылы 220 болуп калып атат. Бунун себеби эмнеде? Анткени таза аутизм менен жабыркаган балдар чанда кездешет. Бул көбүнчө же ДЦП оорусу менен, же кандайдыр бир энцефалопатия менен, же дауна менен жана кошумча коштолуп жүргөндүгүнө байланыштуу негизги оорулар алынып, аутизм экинчи тарапка кетип калгандыгынан жанагы статистика бизде мындай секирип турат да. Бирок дүйнөлүк статистикага карасак, биздин бүткүл журчулуктун 1% аутизм менен жабыркаган жарандар дейт. Бул таза аутизм эмес, аутистикалык спектрдеги жарандар деп айтылат да. Ошондо бизде дагы көп эле болуш керек, бирок диагноз коюп, анткени ар бир эле адам диагноз кое албайт. Туура түшүнүш керек, буну бизде врач-психиатрлар коюп берет. Башка өнүккөн мамлекеттерде психологдор коюшат. Педиатр развития деп жана өсүү өнүгү педиатрлары бар, ошолор коюшат. Соцпедагогдор дагы диагноз коюп, скрининг өткөзүп, жанагы кайрадан жөнөтүп жардам алганга укуктуу да. Бирок биздин Кыргызстанда психиатр врачтар гана аутизм диагнозун тастыктап коюп бергендигине байланыштуу кандайдыр чектөөлөр бар. Жакшы, биз маегибизге бир аз тыныгуу жарыялайбыз. Азыр болсо видео материалга көңүл бурсак, андан соң кайрадан жолугушабыз. Адамдын мээси чоң жана өтө татаал аппарат десек болот. Ал бизге айлана чөйрөнү кабылдоого, кыймыл аракет жасоого, жасаган көргөндүн баарын эсте сактап калууга мүмкүндүк берет. Ал бизден сүйлөөбүздү, оюбузду башкарат. Адамдын мээси көп сандагы нерв клеткаларынан турат. Мээни каптап турган боз зат катмарында эле мындай 14 миллиард клетка бар. Ар бир нерв клеткасы адамга жеткен белгилерди кабылдайт. Мисалы, бир клеткалар көрүү белгилерин, экинчилери үндөрдү, үчүнчүлөрү териге тийген кандайдыр бир нерсенин сезүү белгилерин кабыл алат. Ошондой эле буту колдун кыймылын башкаруучу атайын клеткалар да бар. Алар мээ кыртышынын алдыңкы бөлүктөрүндө жайгашкан. Нерв клеткаларында кичинекей дөңбөкчөлөр бар. Алардан жүргөмүштүн жибин өтө ичке нерв жипчелери кетет. Жипчелердин бири нерв клеткасын көз, кулак, бут, кол менен байланыштырат. Башкалары мээнин буйругун булчуңдарга жеткирет. Бардык нерв клеткалары өз ишинде бири-бири менен өтө тыгыз байланышта. Ошондуктан бир клеткадагы дүйлүгү дароо башкаларына да берилет. Муну өтө ичке синапстар аркылуу ишке ашырат. Алардын ар бири өзүнчө бир татаал фабрика. Мында дүйлүгүнү бир нерв клеткасынан башкасына берүүгө мүмкүндүк берүүчү өзгөчө химиялык заттар бөлүнүп чыгат. Адамдын мээсинде денени ар кайсы органдарынан белгилерди кабыл алуучу жана буга жараша аларга тийиштүү кыймыл берүүчү нерв клеткаларынан башка да бир клетканы башкасы менен байланыштырып турган нерв клеткалары да бар. Мээдеги клеткалардын көпчүлүгү мына ушундай клеткалар. Алар эң майда жылдызчага окшоп турат. Бул клеткалар бүтүндөй мээнин бирдиктүү шайкеш иштөөсүн камсыз кылат. Мына ушунун аркасында адам ойлоп, сезе алат. Мээнин бардык клеткалары өтө так тартипте жайгашкан. Сиздер түз эфирде ден соолук программасына ортоктош болуп жатасыздар. Маегибизге кайрылып келсек, теле көрүүчүлөрдүн көптөгөн суроолору келе баштады. Саламатсыздарбы? Бала каттуу коркуп калса дагы бул ооруга кабылышы мүмкүнбү деген суроо. Ооба, причиналарында бар: испуг, страх, ошолор дагы травма, ошолор дагы кабылуусуна алып келет деп козголуусуна да. Бул оорудун оору өзү генинде бар болсо, ошо козгогонго түрткү болот. Бирок ал кандайдыр бир убакта ошол испуг болбогондо балам оорубай калат эле аутизм менен деген туура эмес. Ал баары бир башка убакта болсо да проявляться этип чыгат болчу. Кийинки суроо: саламатсыздарбы, азыр гана кошулдум. Аутизм деген эмнени түшүндүрөт деген суроо келиптир да. Аутизм деген жана айтып кеттик, өзү менен өзү болуу, өзүнүн ички дүйнөсү менен болуу,
чөйрөгө каттоо жасоо, сүйлөбөй же болсо сүйлөө эч нарушенный болот. И психический расстройствосу менен. Жакшы. Саламатсыздарбы? Балам 4 айлык, төрөлгөндө башында кистасы бар деп айтты дейт. Азыр эми эмдөөгө барсак болобу, вакцина алсак болобу деген суроо алды. Киста деген ал өзүнөн өзү көбүнчө рассасыз деп жоголуп кете турган нерсе, эмдөөгө барса болот. Бара бергиле. Жакшы. Негизинен мына ушул аутизмдин алдын алуу жөнүндө айтсак, биз канткенде бул орун алдын алабыз. Жогоруда айтып өттүңүз, кош бойлуу кезинде өзүнө караш керек эне деп. Андан сырткары дагы эмнелерге көңүл бурушубуз керек? Андан сырткары биз алдын алуу үчүн сөзсүз түрдө эне балада кандайдыр бир өзгөрүштөрдү байкаган болсо, же бир кошо жүргөн кошунасыбы, бирөөсү айтып, сенин балаң өзгөчө, сенин балаң башка бирөө кошулбайт деген бир кандайдыр бир күмөн сөздөрдү угуп калган болсо, анда кайрылып скрининг тесттер бар, ошондон өтүш керек. Бул алдын алуунун эң биринчи жолдору болот, анткени бул суроого эне же ата жооп берет дагы. Эрте келигишүү жолу аркылуу биз баланы коомго батыраак кошуп, баланын келечегин сактап калабыз да, бала жашоодо башка адамдардан эч кандай айырмасы жок бул өсүүнүшү далыл. Андан сырткары жанагы мындай оорулардан, инфекциялардан, ушул бат-бат ооруп калуусудан дагы алып туруш керек. Үйдө чыр чатактын аз болушу, баланын өсүп өсүп өнүгүүсүнө бүт шарттар түзүлүш керек. Негизгиси эле бул биздин алдын алуу, бул эрте выявить этот, эрте таап, эрте келишүү жолдорун киргизишибиз керек. Кантип аныктайсыздар? Сиздер бейтапты карап туруп эле ушундай жогоруда тест деп айтып калдыңыз да, ошол тесттер аркылуу аныктайсыздарбы? Же болбосо кайсы бир анализдерди тапшырып, анан ушундай текшерүүлөрдөн өтүш керекпи? Айталы, томографиядан өт дегендей. Жок, эми томография бул сложный инструментарий обследовать анча жардам бербейт бул аутизмди диагноз коюш үчүн. Аутизм диагноз коюш үчүн төрөлгөндөн баштап, бала төрөлгөндөн баштап баланын төрөлгөн бала көзүн карап, эки жак карап, төрөлгөн кичинекей бөбөктөрүңөрдү билесиңер да, ыйлап, күлүп, жылмаят. Анан адам апасы бияка бияка басса ээрчип карайт, шылдырак шылдыраса карайт. Эсе апасы эркелетсе, апасына карап жылмайып, колдорун көтөрөт, ушундайлар болуш керек да, ошолор кичинекей балдарда, бөбөктөрдө ошолор жок болот. Анан кийин эмгенден отказ берет, апасынын эмчегин эмбей, ыйлап, башын аркага таштап, аутист балдардын кичинекейинин ушундай признактары пайда боло баштагандан баштап, ата эне тревога кылып, өздөрү невропатолог, психиатр, психологдорго уже каттай башташ керек да. Анан скрининг тесттерди ошол убакыттан баштап өтсө, алдын алып, ошолорго жараша дарылар алып, кичине анан баланы ошол убакыттан баштап эркелетип, көп ласковый сөздөрдү сүйлөп, поведенческий терапия деп коет, бул лечение аутизмдечи, медикаментоз эмес, поведенческий терапия бала менен мамиле жасоо менен. Мамиле жасоо менен өзүңө түктетип, мисалы азыр бизде немеде Америкада жана Элина Гонис деген международный эксперт, кандидат педагогических наук бар, именно аутисттер боюнча. Ошол аял азыр Майло деген робот чыгышкан, ошол робот менен биздин Кыргызстанга дагы 18-нчи жылы келип иштеп кетишти. Робот менен робот ошол бала менен ойнойт да, сүйлөшөт. Ошол бала ошону дурап, ошол балада жанагы навыктардын, нормальный баладагы навыктар пайда боло баштайт да. 20 күн жүрүп кетишти, ушундай сонун эмелерди, результаттарды көрсөттү. Келип ушундай алдын алып, ошону поведенческий лечение гана болот. Анан ата энеси өзү байкоону ата энеси жүргүзүш керек баласынын подозренияга. Анан 3 жаштан 1.5 жаштан дагы бала агрессивный болуп тиктеп, мисалы мен сүйлөп атсам, мени тиктеп эле башка жакта көзүн алып качат. Анан же болбосо барып алып эле бир нерсени ойной берет, же тырнактарын, колдорун карай берет, же болбосо кагаздарды бир тегиз кылып жыртат, эч качан биринчи чоң биринкисин тегиз кылып эле жырта берет, же болбосо китептерди тез ача берет, адашпастан ача берет. И круг болуп манежди айланып, манежине круг деп коет, манеж жок болсо да адашпай, кругун адашпай чуркайт да аутист балдарчы. Ошолордон бүт ата энеси ошону алдын ала билип, ошону центрлерге апарса
балдарын лечение кылат. Лечение бул биздин жөтөлөрү же ич өткөрү эмес, 10 күндө жакшы болуп кала турган. Бул өтө көп убакыт талап кыла турган лечение. Бул жерде ошол эгер баланын аутист боло турган болсо, ата-энеси дайым даяр болуш керек. Жумасына 20 саат же 40 саат баласы менен коррекционный поведенческий лечениеге чогуу жүргөнгө даяр болуш керек да. Ошолордун баары менен предотвратить этсе болот. Азыр айта кете турган нерсе, аутизмди биз лабораториялык же бир аппарат менен диагностика кыла албайбыз. Биздин биринчи куралыбыз бул эне менен ата менен үй бүлө менен болгон баарлашуу, анан ошол скрининг тесттерге жооп берүү. Ошонун негизинде определяйбыз. Жакшы, кийинки суроо аудиториядан кандай суроо бересиз? Саламатсыздарбы? Ошол аутизм менен ооруган балдарды көбүнчө атайын мектептерге беришет да ата энелери. Ошого кандай карайсыздар? Же ата энелер жанында болгону жакшыбы? Жакшы суроо. Жакшы суроо. Аутизм үчүн бизде атайын мектептер жок, бирок көбүнчө балдар жанагы акыл эстен артта калган мектеп бар, спец мектеп деп ошол мектепке беришет. Бирок негизинен аутизм менен эгер бала аутизм менен жабыркаган болсо, бул коллективде жакшы чөйрөдө тарбияланыш керек. Анткени бул оору эмес аутизм. Аутизм бул жүрүм турумдун өзгөчөлүгү. Ушуну биз жакшы түшүнүшүбүз керек дагы. Биз ал балдарды оорунун категориясынан алып, өзгөчө балдардын категориясына кошуп, жүрүм турумдун үстүндө иштешибиз керек. А жүрүм туруму жакшы бул жалпы мектеп, коом жакшы чөйрө, анан эң негизгиси ата-эне. Жакшы. Кийинки суроо телекөрүүчүдөн саламатсыздарбы? Балам жакшы сүйлөйт дейт. 10 күндөн бери жакшы сүйлөбөй калды. Эмне кылышыбыз керек деген суроо калтырды да. Бала может куруп калгандыр же чочуп калгандыр. Ошондой ошончун канча жашта экен? Жашын калтырып атты бизге. Мейли эми, пожалуйста, өздөрүнүн эме жашаган жерден невропатологко учурасыңдар, текшерип айтат. Аны көрүп туруп айтыш керек да. Жакшы. Силерде дагы суроо барбы? Саламатсыздарбы? Негизи эле ушул аутизм оорусунун кандай формалары бар? Жана ушундай айтылып келинет, наиболее тяжело протекающий формасы депчи, эң оор өткөн формасы кайсыл айта кетсеңиздер. Формалары булар көп, аябай көп. Булардын кеннера деген тип аутизм кеннера бар, аспергера бар, ретта бар. Эми түрлөрү көп да, самый эң тяжелый, сложный ретта болуп саналат. Эң өттө баягы социальный поведенческий терапияга да өтө поддаваться этиши кыйын да булардынчы. Булардыкы өтө сложныйраак. А аспергера деген более благоприятный формасы. Мында интеллект нормальный, сүйлөөсү нормальный болот дагын. Булардан биз мынагы учёныйлар Эйнштейн, Ньютон, Мария Кюри, эмелер Блок, Моцарт, Бор, ушулардын баардыгы, Чарльз Дарвин даже ушулардын баардыгы биздин учёныйлар булардын эмелерди бир фотографический памяттары өтө күчтүү болгондуктан ушулардын баары именно аутисттерде болот. Булар өзгөчө балдар. Дети дождя деп коёт. Булардычы. Булардай өзгөчө балдар аз кездешет. Булардын акылы менен даже эң кыйын мисалы согуш убактыларында башка за границаларда колдонушкан аутист адамдарды колдонушкан эң кыйын генералдар, опыттуу генералдар ошол бойго чыкканда өздөрү кандай эмелерди расстановка кыла албаганда ошол аутист кишилер ошондой коюп согуштарда жеңишкен. Мына Наполеон ушулардын баарынын көбүнчө эле аутисттер. Ошон үчүн бул эмелер формалары ар түрдүү да. Аспергера деген формасында көбүнчө ушундай благоприятный эмелери күчтүү кыйын адамдар чыгат да. Жакшы. Жогорудагы суроону толуктап келиптир 6 жашта балам деп. 6 жашта дагы ушундай биз сөз кылып жаткан оору башталып калышы мүмкүнбү? Же ал башка? Жок, ал 6 жашта болсо ал жөн эле коркуп бирдемке болуп калган. Аутизм менен негизинен 1,5 жаштан баштап негизги белгилердин баардыгы байкалат. Анан аутизм менен жабыркаган жарандарга, балдарга, өзгөчө жаш балдарга бир нерсени үйрөтсөң ал экинчи унутпайт. Булар аябай тартипти сүйгөн,
Вот азыр эжекем айткандай аспергер менен жабыркаган балдар булар гиперфункциональный болот. Мындайча айтканда бүт бардык эске тутуусуда бүт бардык жактан абдан ийгиликтүү так илимдер бар го жана так илимдер ошол жака ууп кетет. Математиктер Нобелевский премиялардын көпчүлүгүндө аутистик спектрден жабыркаган черталары бар жарандар көп кездешет. Жакшы. Мына ушул аутизмди дарылоонун эффективдүүлүгү бүгүнкү күндө канчалык? Жогоруда айтып калдыңыз да, чет өлкөдө жакшы бир ыкмалар менен дарылап атыптыр, роботту пайдаланып атыптыр деп айтып калдыңыздар да, бизде кандай болуп жатат бүгүнкү күндө? Дарыланып ушул илдеттен сакайгандар да барбы? Эми 100% сакайы деген болбойт, бирок жеңилдетилип ошол биздин обществодо эле биздей болуп эле жүргөнгө бул аутисттердин дагы акысы бар. Ошол бизде 10 факты бар аутисттер боюнча. Биз чөйрөдөгү жөнөкөй адамдар, биз ошону билишибиз керек да. Алар дагы эле биздей адам. Алардын аутисттердин түрү өтө көп болот, ар түрдүү болот, бири бириге окшобойт. Алар деле сүйүүгө, семья курганга акысы бар. Алар ушундай алардан аябай таланттуу көп адамдар чыгат. Анан булар аутизм бул эпидемия эмес. Ушундай адамдар ойлош керек да, бул аутизм бул деп мындай эпидемия кылбашыбыз керек да. Буларга биз эл катары мамиле жасашыбыз керек. Анан булар обстановканы каалабайт, өзгөргөндө резкий измена обстановка алар болбош керек. Дагы суроо кандай эле? Бизде азыр дарылануу системасын сурап атасыз. Биз негизинен коштоп жүргөн симптоматикалык гана жактарын дарылай алабыз. Аутизмдин өзүн бул жүрүм туруу терапевттери бар. Жүрүм туруу ABA терапист деп айтып атпайбы? Бул англис тилинен алынган поведенческая терапия, орус тилинде, кыргыз тилинде биз жүрүм туруу тераписти деп өзүбүз атап атабыз. Бул кандай адамдар болушу мүмкүн? Кайсы адистер болушу мүмкүн? Бул адистер психологдор, социалдык педагогдор, анан сөзсүз түрдө дарыгерлер. Бул бизде Ошто ABA АБА плюс деген бар. Ошол жерде психологдор иштейт, социалдык педагогдор иштейт. Смайл кечи фонду тарабынан түзүлгөн. Азырынча Ошто аутисттер менен иштеп аткан бир гана фонд болуп атат. Ошол фонд. Бишкекте колдон колго деген, рука в руке деген фонд бул республика боюнча кабыл алышат. Бирок ал жака азыр аябай бала көптүгүнөн көбүнчө кабыл алынбайт. Смайл кечи фонд тарабынан азырынча 13 балага жардам берилип атат. Биз буну түшүнүшүбүз керек, анткени бир балага бир күндө абдан көп убакыт кетет. Кандай кылабыз? Биз бул баланын жүрүм турумунун үстүнөн гана иштегендигинен жанагы кайра-кайра кайталап жана роботту айтып атпайбы? Ошол бир нерсени азыр бала өзүнүн гигиеналык жагын сактай албаган болсо, туалетке барганды айта албаган болсо, бизге ошол туалетке барганды үйрөтүш үчүн жок эле дегенде бир ай кетет да. Ошон үчүн бул жүрүм турум тераписттеринин иши абдан оор. Бир күндө 2 жан, 3-төн ашык бала ала алышпайт. Азырынча 13 балага жардам берип жатат. Жакшы. Жогорудагы дастан айым, сиздин сөзүңүзгө караганда бул оорудан толук сакайбайт, бирок жакшы жака өзгөрүп, көп нерсени үйрөнүп, ушундай жакшы жашоодо жашаса болот экен. Анан жогоруда айтып калдыңыздар да, үй бүлө курса болот. Анан укумдан тукумга өтүшү мүмкүнбү? Анын балдары дагы ушул илдетке калып калышы мүмкүнбү? Же болбосо дени сак бала төрөлөбү? Көбүнчө эле дени сак эле балдар төрөлөт. Укумдан тукумга может поколениен кийинки поколениеде болушу мүмкүн, а биринчи поколениеде көбүнчө болбойт. Теле көрүүчүдөн суроо, саламатсыздарбы? Балам 11 жашта дейт, жакшы сүйлөй албайт, эмне кылышым керек деген суроо калтырыптыр да. Жакшы сүйлөй албаса ал баланын башка поведенческий поведенияларын билиш керек да. Иш жумушка аткарабы, балдар менен кандай, өзүнүн тамакын көрсөтүп, кийимдерин кийип, ушулардын баарын көрүш керек да. Ага карап туруп айтабыз. Келсиндер областной детский больницага бизге, же болбосо бизде мына жерде эмеге келсиндер, реабилитационный центрге келсиндер. Ошол жерде да невропатологдор отурат, дефектолог, психологдор отурат.
Жакшы. Анан сиздердин сиздер эмгектенген ооруканага барганда реабилитация центрине борборуна, ден соолукту калыбына келтирүү борборуна барганда, мисалы, акысыз дарыланабыз сиздерге. Акысыз. Акысыз дарыланат экен. Жакшы, анан бул аутизм оорусун кыргызчылык менен дагы дарыласа болобу? Биз моюнга албай эле десек деле, бүгүнкү күндө элдер ушул кыргызчылык кылып жаткан учурларын дагы кезиктирип калабыз да. Кыскача айтсаңыздар. Эми кыргызчылык кылып, бул эми шаманизм, бул гипнозотерапия болот да, кыргызчылыкчы гипнозотерапия да. Бая бала кичине убактынча спокойный болуп калышы мүмкүн, но лечение кылбайт. Биз эми дарылоо учурунда эмнеге көңүл бурабыз? Кыскача. Биринчи кезекте ошо балага жагыш керек, анан оюн түрүндө болуш керек. Биз баланы жүрүм турумду мындай заставить этип эч убакта оңдой албайбыз. Жакшы, ардактуу тилек көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин коногубуз Дастан Жолболдуева, Ош областтар аралык балдардын клиникалык ооруканасынын балдар невропатологу жана ошондой эле Зарипа Акматова, Ош шаардык кыймыл таяныч тутумундагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын ден соолугун калыбына келтирүү борборунун башкы дарыгери жана медицина факультетинин студенттери болду. Сиздерге рахмат айтабыз, атайын убакыт бөлүп, жалпы тилек көрүүчүлөргө жакшы бир маалыматтарды берип өттүңүздөр. Ишиңиздерде ийгиликтер болсун. Ушун менен Илим жана Билим телеканалынын ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.